Зилхиджа айынын 10 күнүнү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам берекелүү хадисинде айтат: Рамазандан кийинки эле Аллага эң жагымдуу, эң сооп бериле турган күндөрдүн бирөөсү мына ушул Зилхиджа айынын 10 күнү деген. Ушул күндөгү ибадаттар Аллага эң жагымдуу, эң жакшы күндөр деген. Кээ бир уламалар айтат, түнкү ибадаттар, түнкү ибадаттары Зилхиджанын 10 күнүндөгү Рамазандагыдай эле соопко ээ дейт. Кээ бир риваяттарда Лайлатул Кадыр сыяктуу деген. Лайлатул Кадырда кандай сооп берилсе, мына ушул Зилхиджанын 10 күнүндө ибадат кылсаң, ошондой сооп берилет деген. Ал эми күндүзү боюнча хадистер келген. Хадистерде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: 10 күндүн ичинде бир күн эле орозо кармасаң, бир жылдык соопту аласың деген. Бир жылдык соопту аласың деген. Зилхиджа айы башталды, башталар менен биринчи күн, экинчи күн, 9га чейин 9 күн кармап койсоң, анда сен 9 жылдык сообун аласың. Өзгөчө Арафа күнүгө келгенде айткан, ал Арафа күнүндөгү орозо бир жыл өтүп кеткен, бир жыл келерки күнөөлөрү кечирет деген. Бир жылдык алдыңкы, бир жылдык кийинки күнөөлөрү кечирет деген. Мына ушундай биз ыйык күндөрдө турабыз, балдар. Рамазандан кийинки эле өтө ыйык, берекелүү күндөрдө турабыз. Жакында кирип келет, Кудай кааласа. Аллах субханала таала баарыбызды эсен аман жеткизсин.